Байке, сиз менен таанышсам болобу? Жок, мен көчөдө таанышпайм. Ох, байке, жүрөгүмдү жарбаңыз. Мен сизди көргөндөн кийин окууну эмес, сиз эле жөнүндө ойлонуп калдым. Макул, менин атым Аскар. Менин атым Аруки. Мен абдан кубанычтамын. Алло. Ассалам алейкум, досум. Мен Нурсултан Назарбаев. Тааныдыңбы? А, кандай, досум, кандай иштер? Мен Аскар Акаев. Жакшы, досум, өзүң кандайсың? Жакшы. Келип кетпейсиңби, чувак? Досум, мен азыр жумуштамын. Кечке маал үйүңө өтүп барайын, э? А, бүгүн да, э? Болду, досум. А, жакшы, күтөм сени. Жалгыз зеригип кеттим. Болгон эле бир эрмегим, бир бийкеч. Аны мен көргөн сайын жүрөгүм дүк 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 дейт. Болду, досум. Сноуборд керекпи, кыздар? Боюм менен тең го могун. Мен сизди көргөн сайын жүрөгүм дүк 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 дейт, Аскар байке. Ха. Ай! Кечирип коюңуз, күйөйтесин. Көзүңдү карабайсыңбы? Жеңе, көзүмдү кантип карайм, көздөрүм бетимде жабышып турса? Мага Нурик келмей, көзүм эле ачам. Ай, эмне болду я? Ок, ой, өлгүр десе, бул эмнең? Маска. Маскаң менен сен. Жамбашым. Ошо жан башыңа чаптап ал. Деги эле жөн жүрбөйт экен бул. Нурик, сенсиңби? Нурик. Кандай, досум? Нурик, кечирип кой, э. Кандай ден соолуктар? Бул эмне кебете? Кебете, капризде жумуш ушундай да, досум. Эртең менен кечке уч форма менен иштеп, үйгө келгенде чечем да. Кир, кир үйгө, кир. Келгениң жакшы болду. Зеригип кеттим. Айым апа, кандайсыз? Жакшысызбы? Балам, келе кой. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Каштарыңыз, чачтарыңыз, баш тиштериңиз жакшыбы, апа? Баары жакшы. Ушу сизди өзүм эле таятама тааныштырып коеюн дедим эле. Тайэнемдин да көзү өтүп кеткенине 11 жыл болду. Ой, балекетиңе алайын. Рахмат сага. Бирок келин уулдун жанында эле турганым. Эй, бул Аскар экөөңөр ушул короодо эле чогуу ойноп, чогуу чоңойдуңар эле. Анан бир жолу келип ал акыбалды сурап койгонго жарабайсың. Ух, сениби. Апа, убакыт жок, таарынбаңыз. Убакыт болсо, маршрутка жок. Анан? Маршрутка болсо, чөнтөктө тыйын жок. Тыйын болсо, маанай жок. Маанай жок болсо, каска жок да, апа. Келгиле, отургула. Нурик. Отургула, отургула, тамакка карагыла. Ай, башыңдагын чечип койчу, ташбаканын ташындай кылбай. Чечип коеюн, апа. Эй, келин, эмне жалдырап турасың? Кой тамакты. Эч ким жалдырап калат. Алгыла тамак. Мантыңар майлуу го. О, е. Нурик, дос. Азыр, алло. Салем. Салем. Калайсың, жаным? Жакшы. Капризге качан барабыз? Эртең баралы, э? Сосын эртеңби? Эртең. Мен сени сагындым го. Го, жан. Болчу. Жаным го, жан, мейли. Дурус. Да? Привет, это я, Анна. Привет, красавица. Как дела? Нурик, ты же обещал, что сегодня в гостиницу пойдем. Сегодня гостиница. А, да. Давай завтра, хорошо? Я сегодня. У меня подружка. Что? Подруга? Болчу. Мужик подружка пришла. Давай завтра созвонимся. Өчүрчү телефону. Мен сени менен Болду. кеңешейин десе. Болду. Кайра кайра сүйлөшөсүң. Эмне болду, досум, айтчы. Досум, мен бир кызды жакшы көрүп калдым окшойт. Ал дагы оруска окшош экен. Орус? Орус менен ойнобо, досум. Каякта орус кыз? Могу кошуна бар го, ошол кошунанын кызы. Кайсы, могу Муктар абанын кызыбы? Ооба. Кайсы, жана көздөрү көк, могу мурдуларынан чимкир агып жүргөн кызыбы? Ооба, ошол. Мына сага! Сен да кызсың, э. Өзүң Бишкектен келдиң, ошол жактагы белдери ипичке, мояктары уйдукундай болгон кыздар бар го, ошолордун баарын карабай, анан ушул Караколго келип, чимкиреги аккан кызды сүйүп калдыңбы? 3-4 жашыбызда болушубуз керек да. Ошол убакта сен мен болуп чогуу эле ойночубуз. Анан сен мага шаркап кетип калды да, андан кийин деле баягы келип жүрдүң, бирок байкабасың керек. Сен андан көрөк тааныштырганга жардам берчи. Тааныштырган оп оңой да, досум. Үстүңө момундайынан кызыл кийесиң, кызыл шарфты оройбуз, розовый кийинесиң, бутка казачок, баягы кызыл. Үйүнөн келатканда чыга калышың керек да: «Бир көргөндө чок салган кандай затсың, аруке? Биттики даана, биттики даана, биттики даана. Сен үчүн чабам садага өпкө жүрөк боорумду. Биттики даана, биттики даана, биттики даана. Көздөрүң сенин көпкөк, атаң сенин кыргызбы? Биттики даана, биттики даана, биттики даана», — деш керек. Илгерки индийский кинолор билесиңби, индийский кинолорду ушинтип эле ыр менен тааныштырып койчу эле го. Койчу, өзүңүн кыздарың менен болуш эми тааныш. Давай, досум, көк чимкирик жөнүндө эртең сүйлөшөлү. Эртең байланышабыз, жумушка барышым керек мен. Мейли анда. Давай, сүйлөшөбүз. Аха.